Ушул жылдын 19 февраль күнү Бишкек шаарынын Серлов райондук сотунда тел алып баруучу Назира Айтбекованы тамашага салган. Суперинфо гезинин кабарчылары Бахена Сатылганова, Максат Орозунбетов, спортчу актер Аскат Жынышовтун жана ошондой эле өткөн жылдын 22 декабрынан бери номер 1 СИЗОдо отурган спортчу актер Жанат Муратовдун үстүнөн козголгон кылмыш иши боюнча кезектеги сот отурум өттү. Если салсак, сүздөгү жылдын 13 февраль күнү соттун биринчи отуруму болуп, анда тел алып баруучу Назира Айтбекова көрсөтмө берген. Ал отурумда Жанат Муратовдун жактоочусу, спортчу актер жигиттин башкаргоо чарасын өзгөртүп, үй камагына чыгаруу өтүнүчүн киргизген эле. Бирок бул өтүнүчтү Назира Айтбекованын жактоочусу четке какканы менен тел алып баруучу Назира каршылыгы жок экенин билдирген. Соттун экинчи отурумунда күбө катары Назира Айтбекованын жолдошу Искендер Шашев, кесиптештери Асыл Апасова менен Айбек Акматов, Суперинфо гезинин кызматкерлери жана айыпталуучу Жанат Муратовдун көрсөтмөлөрү болду. Эки тараптын каршылыгынан улам сот отуруму толугу менен камерага тартуу мүмкүнчүлүгү болгон жок. 6 саатка созулган отурумдун жыйынтыгында Свердлов райондук соту Нурбек Эсиналиев айыпталуучу актер Жанат Муратовдун жактоочусу Искендер Жоробаевдин өтүнүчүн канааттандырды. Жыйынтыгында Жанат Муратов эч кайда кетпөө милдеттемеси менен үй камагына чыгарылды. Мындай чечимге анын багуусунда ымыркай баласы бар экендиги, бир нече тараптан берилген үлгүлүү жүрүм туруму боюнча мүнөздөмөлөр түрткү болду. Жогорудагы иш боюнча кийинки сот отуруму үстүдөгү жылдын 26 февралына белгиленди.